Анан сырткары, урматтуу эл журт, эми жанагыдай мен силерге айтып аткан сөздөрүмдүн баардыгын бир саясат үчүн же бир депутат болоюн деп, же башка болоюн деп айтып аткан жерим жок. Болгон нерсени болгондой бүгүнкү болуп аткан иштерди сизге жеткизейин деп келдим. Элибиз карапайым эл журтубузда көрсүн, уксун, билсин ушуларды деп. А биз болсо баягы чагымчылардын эле баягыдай интернеттен чыгып алып сүйлөгөндөрдүн сөзүнө ишенип отура бербей, ар бирибиздин колубузда телефон бар, туурабы? Ар бирибиз операторубуз, ар бирибиз баягы журналистбиз, ар бирибиз ушундай кыйын болуп кеттик. Бирок ошолордун арасында туура эмес пайдалангандар дагы өтө көбөйүп кетти. Ошого көңүл буруңуздар. Чагымчылдык кылып, мамлекетибизди ушу олку-солку кылам дегендер дагы бар. Аларга биз жол бербейбиз, Кудай буюрса. Күчүбүз дагы жетет, акылыбыз дагы жетет, мүмкүнчүлүгүбүз дагы бар. Акыркы жылы мына бир жыл болуп калды, мамлекетибизди коопсуз аймак айландырдык. Бул эмне? Бул эң башкысы чегара маселесин чечтик. Чегара маселесин ушуга чейин 30 жыл, 35 жылдан бери чечилбеген маселени чечтик, Кудай кааласа. Чечкенде дагы биздин мамлекетибиздин, Кыргызстаныбыздын кызыкчылыгы менен биздин койгон шарттарыбыздын негизинде чечтик. Биз ушуга сыймыктанабыз. Мамлекетибиз мындан ары чегарасы бүтүн. Эч кимге жер ал, жер бей дей турган маселе жок азыр мурдагыдай. Талаш тартыш жок. Коңшуларыбыз менен жакшынакай болуп туруп, жашап, жакшынакай болуп экономикалык карым-катнаш кылабыз. Эч ким эч кандай чегараны бузуп кирип чыга албайт мындан ары. Мына ушул маселени да чечтик. Эми бул мамлекетибиздеги эң негизги маселе болчу. Урматтуу президентибиз бийликке келгенде да ушуну айткан. Мен алдыма дагы ушу тапшырманы койгон. Чегараны эле чечсек, Кудай кааласа баары жакшы болуп кетет деп. Туура чегараны чечтик, мына 2 жылдан бери инвестициялар көбөйдү, экономика көбөйдү.